Стоп. Бул сүйлөмдү которуп көргүлөчү сұраныч. Бига 내리기가 무섭게 사람들이 우산을 폈다. Эгерде силер бул сүйлөмдү адамдар жамгыр жааганынан коркуп зонтиктерди ачышты дей турган болсоңор, no, please no. Эч кимге мындай которулушту айтып бербегиле. Хорошо? Жамгыр жаар замат адамдар зонтиктерин ачышты, кол чатырларын ачышты деген которулуш. Силерде суроо болушу мүмкүн. Биз деген мусопта деген сөздү мондой коркунуч деп үйрөнгөнбүз, анан в смысле сен мерим өзү корейский билесиңби депчи. Эгерде андай сурооңор боло турган болсо, успокойтесь, мен силерге азыр баарын түшүндүрүп берейин. Бул жерде 기가 무섭게 деп турат. Бул 기가 무섭게 деген бизде грамматика. Кандайча грамматика? Кандай грамматика? Жа деген грамматика бар. Бир нерсени кылар замат, кылгандан кийин эле сразу бир кыймыл аракетти кылдык, анын артынан сразу эле бир кыймыл аракетти кылабыз го. Ошол учурларда мисалы 집에 오자마자 침대에 누웠어요 деген сыяктуу. Бул жердеги жамажа деген мына кылар замат, келер замат, үйгө келип эле сразу дегенди билдирет да. Вот, ошол сыяктуу эле 기가 무섭게 деген грамматикабыз дагы бирдей мааниде. Булар синоним деп түшүнсөңөр болот. Бул дагы жамажанын бирдей маанини алып жүрөт, бир жамажа менен. Бирок бир айырмасы 기가 무섭게 деген более эмоциональный. Мондай эмоционально айтканыбыздачы. 집에 오기가 무섭게 침대에 누워서 잠들었어요. Ушинтип жамажадай эле колдонсоңор дагы болот. Эгерде топик тапшыра турган адамдар болсо, анда бул илкинин 3-4 заданиясында бизде окшош маанидеги окшош маанини тапкыла деген мондай задачабыз бар. Ошол жерлерде ушул сыяктуу бирдей маанини камтыган грамматикаларды тандагыла дейт. Ошондо мисалы жамажа менен 기가 무섭게 дайыма бир болот, бир жүрөт деп түшүнсөңөр болот. Ошол. Топик экзамени боюнча сурооңор же болбосо сабак боюнча сурооңор боло турган болсо, бул жактагы телеграм каналга сөзсүз түрдө байланышсаңар болот. Бизде ай сайын жаңы группалар ачылат. Силерге пайдалуу болгон видео болду деп ойлойм. Анда эмесе кийинки видеолордо жолугушканча. Бул грамматикага болсо сөзсүз түрдө колдонуп сүйлөм түзөгө кеткиле, комментарийге жазып. Канчалык деңгээлде түшүнгөнүңөрдү көрөйүн.